Бул болсо печенектин кучность бир точкага жакындаштырып атууда эң жакшы көрсөткүчтөрдү берет. Аталган иш-чара өлкөнүн бардык аймактарында өткөрүлдү. Максаты жаштардын патриоттук сезимин ойготуу, мекенчилдикке тарбиялоо. Жаштарга чек араны кайтаруудагы курал жарактарды, медициналык каражаттарды, аскердик техникаларды, аскердик жатаканасы, аскердик ашканасы, кыскасы айтканда чек арачылардын татаал кызматын, жашоо турмушун, жоопкерчилигин чагылдырып, окуучуларга патриоттук сезимин деңгээлин көтөрүү максатында өткөрүлүп жатат. Булар дем алдыруучу аппараттар бул дагы биринчи медициналык жардамга кирет. Айнура Курмантаева фельдшер болуп иштейт. Бул кесипти аркалаганына 12 жыл болду. Бул аралыкта аскердик турмушуна көнүп, жакшы билип калдым деген Айнура айым окуучуларга медициналык жардам кандай көрсөтүлүшү керек жана азыркы заманбап ыкмалар тууралуу айтып берди. Анткени өзгөчө кырдаалдар учурунда алгачкы медициналык жардам чоң мааниге ээ. Зарылчылыгы сөзсүз бар да, медициналык жардам биринчи негизи травма алганда, жаракат алганда негизинен биринчи медициналык жардам көрсөтүлүш керек. Суу акканда, күйгөндө негизи медициналык жардам бардык жерде бар, көрсөтүлүш керек. Окуучуларга талаа жана тоо ташка чыгуудагы пайдалана турган жабдыктар, аскердик күчүрмөн техникалар жана аларды кантип пайдалануу ыкмалары тууралуу түшүндүрмөлөр берилди. Окуучулар арасында аскердик техникаларга кызыгуу пайда болду. Бизге таасирлиги бар. Мисалы, ар бир эле кыргыз эркектери, жигиттери аскер болуш керек. Өз мекенибизди коргошубуз керек. Чек ара кызматынын ачык эшик күнүнө Ош шаарынан сырткары Өзгөн, Ноокат райондорунун окуучулары келишкен. Мындай иш-чаралар жаштардын ата мекенди коргоо сезимин ойготуп, оң натыйжасын берет дешет адистер. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош.